Жерде ошо Колизейден бир кыл мурун казылып алынган тарыхый ушул казылмалар бар экен. Арасында мени кызыктырганы мыналар болду: чүкө жана мына нардада колдонулган алты беттүү жанагы таштар да, нарданын таштары. Римдиктер ушул Колизейге келип алып жана оюндар болуп атканда, ортодо тыныгуу убагында чүкө ойношкон жана нарда ойношкон окшойт да, менин оюмчачы. Могул ошо нарданын таштары окшойт. Могул жер ошо мурун тепкич болгон экен, ушундай тепкич менен чыгышчу экен да нары. Бул жер ошо коридор. Азыр коридордо ушундай ушул жерде казылып алынган эмелерди музей катары коюп коюптур. Адамдар келип көрүп, музейлерди кыдырып. Мына таштар, мисалы үчүн, мрамордон жасалган таштар да. Ушул жерден чыккан калдыктары. Бир канча жолу жер титиреп, эле эле бузулуп калган экен, ошодон да. Мына мрамордагы болуп өткөн Колизейдеги ар кандай окуяларды ушул ташка, мраморго чыгышыптыр да.